Ассалому алейкум, туугандар! Бүгүн 6-октябрь 2024-жыл. Биз Hyundai Porter менен грузовой тарифинде иштейбиз. Кандай болууда жумуш, кандай иштесек болот, ошол боюнча маалымат беребиз. Рейтинг карап кетсек, рейтинг 4,96, уровень жок. Байкебиз редко редко жумушка чыккан үчүн. Активность 100, ошондо приоритет +20. Бул приоритет эмнелерге берилип атат? Приоритет рейтинг 4,90дон жогору болгону үчүн, анан опытный водительге +5, общий итого 20. Кана эмесем, бисмиллахи рахмани рахим деп туруп, линияга чыгабыз. Яндекске Маяк Парк аркылуу катталып, Бишкек, Ош, Жалал Абад, Баткен, Нарын жана Кыргызстан боюнча онлайн регистрация болуп, эконом, комфорт, комфорт плюс, бизнес, минивэн, доставка, грузовой тарифтеринде иштесеңиздер болот. Телефон номер 0708 880 980. Мынакей, туугандар, ушинтип биринчи заказды дагы алып кетип, Дордойго барабыз, кудай буюрса. Мына бул жүктөр кийимдер экен, жүктөр Казакстанга кетет окшойт го. Бул жүктөр Дордой деп клиент жүктү түшүрүп алды. 651 сом болуптур жол кире. 651 сом болду. Анан ушунча кымбат менен кетиптир да, мынчалык бөлчү эмес. Баягы 871 бир көчөт тияктан. Подтвержденияны басабыз, получил оплатаны басабыз. Азыр 651 сом. Готовону басабыз. Башка такси жок бекен вообще? Общий итого 885 сом болгон, калганын Яндекс төлөп койгон. Ошондой көрдүңүзбү? Анан Сизге Яндекс скидка кылып бериптир, калганын Яндекс безналичный кылып, водительдин балансына салып койду, а сиз 651 сом жол кире бересиз. 651 сом. Мынакей, туугандар, кудай буюрса, мына экинчи заказды принимать эттик. Видео тартканга болбой калды, успеть кылбай калдык, себеби жолдо келатканда эле заказ түшүп калды. Жакын эле жерден түштү, 1 километрден берди. Жүк жүктөй турган жерге жетип келдик, на местону басып койдук. Клиенттин 10 мүнөт бесплатный ожиданиясы бар. 10 мүнөттүн ичинде жүктөп бүтсө, бесплатно болот, андан сырткары уже мүнөтасына 10 сомдон эсептей баштайт. По моему, лист жүктөйт окшойбуз. Мынакей, мына листтерден мынандай кылып жасалыптыр. Где то 1,5 метрден чыгат го, 1,20, 1,40, 1,40 экен. Ушуларды жүктөдүк, азыр алып жөнөйбүз. Поехали. Каягына экен? Так, примерно 20 мүнөттө жетесиң дейт, 6 километр 400 метрге. Кеттик анда. Мынакей, туугандар, жетип келдик, на местону басып койдук, жүктү түшүрүп алышты. Оплата. Через 200 метров поверните налево. Канча сом болду жол кире? Секунду дейт, жамгыр жаап атат. 631 сом жол кире болуптур. Получил оплатаны басабыз. Так, вручение посылку. Где то 1 мүнөттүн ичинде кийинки үчүнчү заказды берди. Кана, кеттик анда. Канча метрден экен? 1,5 километрден. Клиент телефон чалып, үстү жабыкпы, ачыкпы деп сурады. Бизде үстү ачык болгонун айттык. Заказды отмена кылды, себеби жаан жаап баштады. Заказды алдык, 400 метрден берди. Поверните направо, во двор. Хорошо, во двор болсо, во двор да. Бул дагы азыр отмена боло турган болду. Клиент телефон чалды, Портер дегенди көрүп эле сразу үстү ачыкпы, жабыкпы дейт. Үстү ачык десек, мебель экен, кресло өл болуп калат жаанда деп. Заказ отменен. Мынакей, отмена кылды. Ошон үчүн Портерде чыксаңыздар, тент жасатып алсаңыздар жакшы болот же болбосо Спринтер же үстү жабык машинелерде иштесеңиздер дагы боло берет. Макул, эми кудайдын айтканындай болот. Кийинки заказ келатат, алабыз, өзүбүз эле чалып билелик. Эшикте жаан жаап атат, туура түшүнүш керек. Жанагы эле заказ окшойт бул. Номерди көрөлүчү, может, ошол эле заказбы? Ошол заказ экен. Кайра эле чалып көрөлүчү, эмне дейт. Пленка болсо, пленка ороп деп айтып сунуштап көрөлүбү? Азыркы эле заказ экен, дагы кайра бизге түшүптүр. Отмена кылды дагы. Пленка үстүнө жапсак кантет деген сунушту айтып көрдүк, бирок жок дейт. Клиенттер биздин, мындай айтканда, клиентибизди жоготуп алышыбыз мүмкүн деп отмена кылды. Макул, жаан жаап атат себелеп, бирок мебель болсо, действительно мебель болуп калат. Жанакы заказ үчүнчү жолу кайрадан заказ кылды эле. Биз принимать эттик, клиент менен сүйлөшүп, пленка чаптай турган болдук. Башка тегеректе Яндекс Грузовой жок окшойт, себеби браттын уровени дагы самый низкийде, даже бронза эмес. Значит, кайра кайра бергенине караганда, башка грузовой жок бул тегеректе. Пленка сатып алдык. Азыр мебелдерди жүктөп туруп, пленка менен жаап алып кетебиз. Жаан себелеп атат. Мынакей, ушундай отургучтан алтоо жүктөлдү. Мынакей, пленка менен сонун кылып жаап койдук, жаан тийбейт. Поехали. Через 100 метров поверните налево. 4 километрге барат экенбиз, 10 мүнөт дейт. Кеттик анда. Жетип келдик, на местону басып койдук. Креслолорду түшүрүп, канча сом болгонун азыр көрөбүз. Креслонун бешөөсүн түшүрдүк, бирөөсү башка экинчи точкага барат экен. Эки точка экен бул заказ. Кеттик анда экинчи точкага. Жетип келдик экинчи точкага дагы. Жол кире 609 сом. Кийинки заказды күтөбүз. Коэффициент күйүп турат, 20дан 110го дейин грузовойдуку. Биз коэффициенттин ичинде жүрөбүз. Кийинки заказды алдык, 2 километр алыстыктан берип атат. Барабызчы кана. Жетип келдик, на местону бастык. Крой жүктөш керек экен. Мынакей, астына пленканы салып, крой жүктөп атабыз. Полный болот экен. Ошон үчүн тент жасатып алыңыздар. Эгерде грузовой менен жумуш кылам десеңиздер, үстүнө тент жасатып алсаңыздар, ушундай кыйналбайсыздар. Жүктү алдык, поехали анда. 12 мүнөт дейт, 6 километрге жеткирет экенбиз. Кеттик анда. Мынакей, жетип келдик. Жамгыр кичине себелеп атат. Азыр биз дагы жардамдаша коелук, өл болуп калбасын. Салам алейкум, Кыргызстан. Спасибо, общит. Хорошо, кыргыз человек. Молодец. Спасибо. Түшүрүп атабыз, жамгыр күчөйүп атат. Бул жерде факт туугандар экен. Бирок солдаттай эле бат баттан ташууда. Кудай буюрса, жакшы эле. Мынакей, туугандар, кудай буюрса, жаанга калбастан аманатыны. Көпчүлүк болуп киргизип жибердик кургак жерге. Завершение кылабыз. Жол кире 563 сом болуптур. Андай эмесем, кийинки заказды күтөбүз. Кийинки заказ келди. Направо дейт. Биз азыр ортодо полосада турабыз, бурулсак болот. Заказга жетип келдик. На местаны басып койдук. Тактайлар жүктөлөт экен. Мынакей, Дордой Моторстабыз. Алмалар көздү күйгүзөт го, көздү күйгүзөт. Жемиштер. Мынакей, ушул тактайлар жүктөлдү. Жаан кичине себелеп турат. Кудай буюрса, кыжаалат болбостон, уверенно, шашпай жеткирип беребиз. Кайда барат экенбиз? Получил посылку басабыз, жолду көргөзөт. 6,5 километрге барат экенбиз. Поехали. Ну, 6 километр экен. Кеттик анда. Жетип келдик. Завершение кылабыз. Получить оплату. 581 сом. Туугандар, ушинтип бүгүнкү сменаны жыйынтыктайбыз. Биз общий линияда 6 саат жүрдүк. 6 саатта 5 заказ аткарганга жетиштик. 5 заказыбыз Яндекс жана таксопарктын комиссиясынан сырткары 2554 сом болду. Бул жерден биз дизелге гана минус кылабыз. 2554 сомду дизелге минус кылганда 554 сом минус кылтабыз. Себеби биздин жүргөн жолубуз 40 километр жүрүпбүз бүгүн линияда. Ошондо бизге таза 2000 сом калыптыр. Водительдин, айдоочунун приоритети плюс 20, ал эмнелерге берилген? Рейтинг 4.90дон жогору болгон үчүн плюс 15, опытный водитель плюс 5, ошондо 20. Байкебиз редко чыгат жумушка. Уровень бронза болуп турат. Бул эң ылдыйкы уровень. Мынакей. Эч кандай жумуш жок дегендин белгиси. Анча-мынча бир эки заказ аткарып коет. Бүгүн биз менен ролик тартабыз деген үчүн эле бир 6 саат, 7 саат чогуу жүрөйүн деп макул деди. Мирлан байкеге ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Тапкан акчасына Кудайым берекесин берип, жолун ачык кылсын ар дайым. Туугандар, каналга каттала элек болсоңуздар, подписка кнопкасын басып катталып, ролик жаккан болсо лайк басып, комментарийга өз оюңуздарды калтырганды унутпаңыздар. Яндекске Маяк Парк аркылуу катталып, Бишкек, Ош, Жалал-Абад, Баткен, Нарын жана Кыргызстан боюнча онлайн регистрация болуп, эконом, комфорт, комфорт плюс, бизнес, минивен, доставка, грузовой тарифтеринде иштесеңиздер болот. Телефон номер 0708 880 980.